Balıkçı şaarındagı nefte bazadan bölünüp çıkan güyüçü maydın kaldıkları jer kırtışı arkılı göldük özdöy jakında baratkanı internet aydınında kızu talkulanıp jatat. Jergiliktü biylik mınday jagdaydı turistik sezondun altındagı atayın jasalgan işte baalasa, ekinci taraptar bol mesele kança jıldan beri oң jağına çeçilbey келет деген пикирлерин билдирүүдө. Окуянын чоо жайын кабарчыбыз Айжан Омолдошова жеринен барып билип келди. Balıkçı şaarının tüştük tarafında jaygaşkan nefti bazadan çıkan çuğulganduu iş mından bir top jıl ilgeri ele baştalgan. Jergiliktüü turgundarın aytımında göl jeegine jakın jaygaşkan nefti bazada sayız uçurunda tütük jarılıp, güyüçü may agıp jerge singen. 76-77 год. Я работала. Мен 1976-77 жылдары ушул нефти базада иштегем. Ошондо түтүк жарылып бир окуя болгон эле. Эми андан бери канча жыл өттү? Жыл сайын эле ушундай маалымат айтылат, бирок биз өзүңөр көргөндөй эле ысыганда сууга түшө эле жатабыз. Адистердин баамында азыр ошол авариянын залалы табигатка, көлгө коркунуч алып келиши ыктымал. Анткени жер астынан жылып бараткан күйүүчү майдын тагы жылдан жылга көлгө кошулууга жакындап баратат. Анализдер алынып, тоже мега берилген мэрияга башкарма мэриясынан анан госагентство охраны окружающейдеге берилген чтобы алар иш чара иштеп чыгып ошону тазалоо боюнча бирок тилекке каршы да ошо тазалоо иштери болбой элек болбогондуктан биз деген башкарма прокуратурасына ошол ишти да өздөр көзөмөлгө алып эме бериш үчүн бергенбиз кат жолдогонбуз. Көлгө акырындап жакындап келе жаткан жер астындагы нефтинин тагы ысык көлгө агып кирсе, андагы көптөгөн канаттуу куштарга жана балыктарга коркунуч жаратат. Андыктан жаңы шайланган Балыкчы шаарынын мэри алгачкы кадамды ушул маселеден баштап, көлгө жакындаган нефтини биологиялык жол менен тазалоону ишке ашырууну максат кылып жатат. Я это все тоже прочитал в средствах массовой информации. Мен деле мэр болгонума 3 жума болду. Ушул маселе боюнча массалык маалымат каражаттардан уктум. Эми муну тазалоонун 3 жолу бар болуп турат. Буюрса ошол биологиялык жол менен тазалоо эң негиздүү болот. Ысык көл биосфералык аймагынын директору Мирослав Аманкуловдун ырасташынча, бул маселе быйылкы көлдүн сезонуна эч кандай зыянын тийгизбейт. Анткени жер астындагы нефттин калдыгы азырынча көлгө анча жакын эмес. Эгер көлгө жакын калган болсо, жээктеги жашыл чөптөр жана бак дарактардын баары куурап калмак. Бүтөн акча каражатына такалып атат. Бирок эң жакшы нерсесин алып чыгып кетиш керек. Алып чыгып кетиш. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, жанагы көл жээкке бара турган болсо бак дарактардын бүт баары өлүп калмак. Бак дарак өсүп атпайбы, бүгүнкү жайга жете элек. Но конечно бир мезгилде жетип калышы мүмкүн. Ошон үчүн биз тез чара көрбөсөк болбойт. Кандай жол менен чечүү? Биякта жолдор бар, эки жол бар. Биринчи ошол топурактарды алып чыгып кетиш керек аяктан. Ошентип чуулгандуу иштин тегерегиндеги маселе бир канча жылдан бери оң жагына чечилбей келет. Бейөкмөт уюмдары болсо чет элдик уюмдардын гранттык жардамы менен көлдүн нефти калдыктары жана булгануудан сактоонун практикалык жолдорун табууга болот деген пикирлерин айтышууда. Айжан Омолдошова, Нуркамиль Асанов, Коомдук Биринчи канал, Ысык Көл облусу.